Достор, Rich Animals деген сонун бир оюн таптым. Оюн аркылуу биз бул жерден жаныбарларды сатып алсак, жаныбарлар бизге прибыль таап берет экен. Бул жерден биринчи оюнду башташ үчүн биз биринчи өзүбүздүн жаныбарыбызды сатып алыш керек экен. Биринчи катталган адамга чычкан бекер берилет экен. Андан кийин ал биздин жаныбарлар, мисалы, мындай сердечко алып келип берет экен. Ошол сердечкону өзүбүз собирать этип, аны обмен кылып алмаштырсак болот экен. Мисалы, 100 сердечко бул 1 доллар болот экен. Андан кийин бул жерде мышты бекер алат экенбиз дагы, калганын VIP тарифтер бар экен, VIP животныйлар, мисалы, мышык, ит, кролик, тигр, лев дегендер бар экен да. Мисалы, «Купить VIP животный» дегенди баса турган болсок, бул жерде панда бар экен. Панда 1000 звездочка экен. 1000 звездочкаң бул 1 доллар экен менин түшүнүгүм боюнча. Анан эмне деп койдум? Мисалы, азыр мен панда ала турган болсом, бизде эч кандай акча жок болгондуктан, бул жерде «Пополнение жаса» деп атат. Андан кийин бүгүн гана пополнение жасап, подарок животный алганыбыз үчүн подарок алат экенбиз. 2 доллардан 10 долларга чейин пополнение жасагандар мындай панда, анан эмне, итпи, ошолорду алат экен. Азыр мен рисковать этип өзүм алайын деп атам. Оплата криптовалюта түрүндө кылам: Юмани, Вебмани либо карта, ошол түрүндө да кылсак болот экен. «Оплата криптовалюта» дегенди тандайын. Мен азыр канча салып көрсөм? Оплата криптовалюта, 2 долларды тандадым. 2 доллар 15 трон, 20,45 болот экен. Ушул адрести скопировать этебиз. Мына минута бүткүчө которушубуз керек. 15, 20, 45, кандай жазылса, ошондой которобуз. «Вывод» дегенди басабыз. Адрести копияладык элек, ошону жазабыз: сеть трон, 15, 20, 45. Бул рубльга 183 рубль болот экен. 1 трон комиссия төлөйбүз. «Вывод» дегенди басабыз. Нет, 15 эмес, 16 кылайын буну. 20, 45, 15 түшүш керек да тиги жака. Подтвердить кылабыз. Подтвердить кылдым. Азыр уже кетип атат. Эми бул жака келип, биздин акча точно кеткен, кетпегенин текшерип, анан келели. Процессте турат азыр. Успешно кетти. Азыр болсо буяка келип текшерели. Мынакей, уже келди деп бизге чыгарып берди. Эми буну басабыз дагы, Телеграмга киребиз. Телеграм, мынакей, бул жерге келебиз. Биз балансыбыз обновление болду и бизге мындай эки жаныбар бонуска берди. Мына, language дегенди орусчага котороюнчу. Которулуптур. Так, эми бул жерден «Животный» дегенди басалы, «Мои животные» дегенди басайлы. Бизде үч ит бар азыр. Бир мышка бар. Баардык жаныбарларым 6035 сердечко алып келет экен. Мои вип животный дегенди баса турган болсок, бул бонус берилген животный лар экен да. Вип животный да бир панда, эки панда алдым. 2 доллар салган үчүн бир панда 1 доллар экен. Ошондо 40, мунусу эмне экенин билбейм, алып келип берет экен да бизге. Азыр балансты текшерели. Мен деле жаңы эле кирдим, ошондуктан жакшы түшүнүп албай атам. 700 мындай болуп калыптыр, 500 сердечко болуп калыптыр. Назад басайлы. 1 доллардан баштап чыгат экен, бирок обмен кылабыз бул жерден. Обмен кылганда 100 сердечко буз 1 доллар болот экен. Бизде беш эле сердечко бар. 300 сердечко дон баштап обмен болот экен. Ошондо 6035 сердечко саатына алып келип берет дейби. Бир саат күтөлүчү. Кыскасы, азыр бекер жаныбарын алып кое бериңиздер. Кааласаңыздар, 1 доллар салып, дагы кошумча жаныбар алыңыздар, болбосо жөн эле ошо бесплатный менен туруп туруңуздар. Мына жерден собирать этет экенбиз. Мына сердца нын ичине кирип собирать этет экенбиз. Эми обмен дегенди басып көрөйүнчү. Эми болсо керек. Обменять на доллар дегенди бастык, успешно обмен болду. Баланс, вывод бир дейби. Бирибиз бул 0% деп эле турат го. Ваш баланс бир деп турат. Минимальный бул жерибиз 1000 болуш керек экен. Бул жерибиз 1000 болгондо, анан 1 долларды түзөт экен. Мына кашанын ичиндеги биздин чыгара турган доллар экен да. Бизде азыр бир эле неме бар экен. Курс менен ошол 1000 мындай учкан акчабыз 1 доллар болот экен. Эми түшүндүм. Эми түшүндүм. Ошондо мына жерде вип животный дын ичинде купить вип животный. Дегенди басайынчы. Менде панда сатылып алынды, туурабы? Ооба, туура эле экен. Купить вип животный панда. Эми бул жерибиз калды. Ошондо биздеги животный ларды текшерели. Мой вип животный төрт панда болуп калды. Жана акча салган бойдон панда сатып албай коюпмун да, азыр сатып алдым. Кыскасы, ушундай экен. Дагы толук маалымат жанагы акча көбөйсүнчү, прибыль дар түшсүнчү, анан ошондо дагы өзүм да изилденип отуруп, анан кийин толук маалымат берейин. Бул жерде реферальный ссылка бар экен. Уровень, бешинчи уровень ге чейин төлөйт экен. Биринчи уровень ден 20%, экинчиден 3, 2, 2, 1. Ошо, баарыңыздарга ийгилик анда. Бесплатный животный ды алып калыңыз.